Көрсөтүү зарыл. Бүгүн шаарда жаштар менен иштөөдөгү медиа жана маалыматтык сабаттуулук боюнча семинар тренинг өттү. Ага мектеп мугалимдери жана жогорку окуу жайдын окутуучулары катышты. Иш-чара жалпыга маалымдоо каражаттарын колдоо долбоорунун колдоосу менен өтүп жатат. Негизги максат жаштарга туура багыт берүү. Маалыматты туура жеткирүү жөнүндө да айтылды. Өлкө боюнча семинар 6 локацияда уюштурулуп келет. Жалпысынан долбоордо 120 катышуучу бар. Семинар 12-13 апрель күндөрү түрдүү тармактын өкүлдөрү үчүн уюштурулат. Кыргызстан боюнча 6 локацияда өтүп атат. 6 локация дегенде бул Жалал Абад шаарында өттү буга чейин. Кызылкаяда өттү, анан Ошто 3 жолу өтөт. Бул бүгүн 3-чү группа үчүн өтүп атат. Бул иш-чаранын негизгиси жаштарга медиа сабаттуулукту жайылтуу, жаштардын медиа сабатсыздыгын жоюу, медиа сабаттуулугун ачуу. Башкача айтканда анткени азыр көпчүлүгү ошо маалыматка ишенип, бүгүнкү күндөгү интернетте алган маалыматтын чын төгүнүн байкабай туруп, ошого ылайык кээде жаңылыш аракеттери болуп кетип